Натуральный кара жыгач. Жоондугу 7 сантиметр болот, булар 6,5 ушундай. Любой түрүн чыгарабыз. Мунун кичинекейлери деле бар, ушундай чоңдору деле бар. Бул жакта деген мына соснадан чыгарылгандары бар. Крашеный болот. Булары деле сосна. Ушуларды кара жыгач десеңер, кутту ушуларды кара жыгачтан жасап, даярдап беребиз полностью. Доставка Кыргызстан боюнча бар. Мыналары кара жыгач мына. Биздин дарек мына ушул Жалал Абад деген жазуунун астында жайгашкан. Строй паркта. Ушул жерден келип заказ берсеңиздер болот. Онлайн заказ берсеңиздер деле болот, жеткирип беребиз. Буларды ушул боюнча кааласаңар, красить этип жеткирип беребиз, кааласаңар, ушул боюнча жеткирип, доставка кылабыз. Анан тепкичтери шпон менен жасалат, мына мындай шпондор чапталат үстүнөчү. Мондай ийилген любой сложность, баардык түрүн жасап беребиз. Обшивка, мондай панелдер чыгарып беребиз мына дубалдаргачы. Каалагандар үчүн ушундай 3D панелдер, башкача түрлөрүн. Кыскасы, жыгачтан эмне жасалса, баардык түрүн чыгарып, жасап беребиз буюрса. Натуральный кара жыгач. Жоондугу 7 сантиметр болот, булар 6,5 ушундай. Любой түрүн чыгарабыз. Мунун кичинекейлери деле бар, ушундай чоңдору деле бар. Бул жакта деген мына соснадан чыгарылгандары бар. Крашеный болот. Булары деле сосна. Ушуларды кара жыгач десеңер, кутту ушуларды кара жыгачтан жасап, даярдап беребиз полностью. Доставка Кыргызстан боюнча бар. Мыналары кара жыгач мына. Биздин дарек мына ушул Жалал Абад деген жазуунун астында жайгашкан. Строй паркта. Ушул жерден келип заказ берсеңиздер болот. Онлайн заказ берсеңиздер деле болот, жеткирип беребиз. Буларды ушул боюнча кааласаңар, красить этип жеткирип беребиз, кааласаңар, ушул боюнча жеткирип, доставка кылабыз. Анан тепкичтери шпон менен жасалат, мына мындай шпондор чапталат үстүнөчү. Мондай ийилген любой сложность, баардык түрүн жасап беребиз. Обшивка, мондай панелдер чыгарып беребиз мына дубалдаргачы. Каалагандар үчүн ушундай 3D панелдер, башкача түрлөрүн. Кыскасы, жыгачтан эмне жасалса, баардык түрүн чыгарып, жасап беребиз буюрса.